Ак жолу. Алтын башың сыздап өтөр, начар болсо ден соолук. Акыл менен ойлонуп, кең жүргөнүң ден соолук. Колуң менен кармашып, саламдашсаң ден соолук. Көзүң менен тике карап байкаганың ден соолук. Тилиң менен сөз айтып сайраганың ден соолук. Эң биринчи ден соолук, экинчиден ак жолук. Алтын башың сыздап өтөр, начар болсо ден соолук. Адамзатка биз тилейбиз узун өмүр, ден соолук. Чырылдаган иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы батышы бар. Чытырмандын кудайы пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын да баштаган башаты бар, саяпкердин да сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиңби, кыйшактап бийлеп туруп? Кыргызмын дейсиңби, тамекиңдин түтүнүн үйлөп туруп? Кыргызмын дейсиңби, кыргызча араң сүйлөп туруп? Кыргыз эмес, кыргызды жүдөткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес, кыйшайтып калпак кийгендер, калкынын каада салтын куруткандар. Бөрк ал десе башынан гана алышкан, бөдөнөдөй бөжөмдөп жан багышкан. Эне тилин унутуп мансап үчүн, эх, канчалар маңкуртка айланышкан.